Чыныгы жашоодон алынган тасма. Каармандардын аттары өзгөргөн. Kapar, I'm going out to have lunch, so would you like to come with me? Oh, no. No? I will stay. Okay, so what do you want me to bring to you? Yes, as usual. Alright, okay, see you in a bit. Thank you. Кандай балдардын атасы? Шүгүр, өзүңөр кандай? Жакшы, баары жакшы. Буюрса, Кудай буюрса 5 айдан кийин барып калам. Балдары кандай? Жакшы, Кудайга шүгүр. Мектепте жүрүшөт. Турат менен Кубат отличник болот окшойт, Кудай буюрса. О, азаматтар атасын тарткан да атасын. Ооба да. Фатима кандай? Ден соолуктары жакшыбы? Жакшы эле жүрүшөт. Бирок акыркы күндөр Ашыр экөөнүн мамилелери жакшы болбой жүрөт окшойт. Фатиманы билесиң да, бир мүнөз. Эме, азыр эле YouTube'дан бир кино көрдүм. Чайхана ТВ деген каналдан. Турмуштан алынган окуяга. Анан бир консультант психолог дегендин телефон номерин жазып алдым. Не бар не жок тиги Фатимага айтпайсыңбы? Шаарга барып калса жолугуп сүйлөшүп көрбөйбү? Макул, айтып көрөйүн. Бирок макул болор бекен? Иши кылып экөө бири-биринин тилин табышып жакшы жашап кетсе болду эле. Биякта жүрүп дагы аларды ойлоп атам. Жакшылап айт. Мен сага азыр телефон номерин салып жиберейин, Макул. Өзүңдү жакшылап кара. Bye, goodbye. Мейли, жакшы. Жакшы. Фатима, билесиңби, мен сени неге жактырып калдым? Эмнеге? Сенде мага жаккан аялзаттын бардык сапаттары бар. Билесиңби, чогуу иштеп жүргөндө кыздар сага жаман мамиле кылса, жиним келчү. Ана билгизбей сени көтөрмөлөчүмүн. Фатима? Мен сага жагамбы? Жакпасаң мен сен менен жүрбөйт элем да. Турат, Болду эми талашпагыла. Сен уз. Кубат, болду дейм. Эй, апа. Бар дай менен ушинтип берет. Апа. Жана Фатима эжем сизге телефон чалган да. Фатима демекчи. Телефондап келе калчы, жүгүр. Бул. Алло? Саламатсызбы? Мага
консультант психолог керек эле. Мен атым Зарипа. Бир үй-бүлө тууралуу сүйлөшөйүн дедим эле сиз менен. Сиңдим. Ошо сиңдимдин үй-бүлөсү тууралуу. Макул. Анан арақ чалып коем сизге. Жарайт. Макул. Көрүшкөнчө. Кел, бол эми. Фатима! Түнде қаншада келдім? Мен сенден сұрап отам ғой? Қаншада келгенін білбей қалғыча ештеңе. Күні кешіп отқан жоқпын ғой мен. Анда күнде ич. Болдычы, кешіріп қойшы. Ашыр. Көз үйленелікте көпкө чейин сүйлөшчүбүз, билесиң бе? Анан мен күйөөгө чыга электе. Мен түшүнгөн адамга жолуксам. Анан жаман чарчап көрүп тойлчу. Жақшап. Ашыр. Bon, кийип көрсөң? Мындай жарашпайт жан. Кийип көрсөң эчтеке болбойт. Койчу. Болбойбу. Ачы чоң көрүн. Нормально го, бери карасаң. Ой, койчу. Мейли болсо. Рахмат. Фатима. Ассалаумағалейкум, судан шықпайсың? Қыздар қайтайын сен жүрек қылып қойшсын. Ани ушундай турганын жакпай атабызсың. Жагат эле буга кирип чыксаң кичине мындан да сулуу болосуң го дейм да. Сага жасалма кириптик. Жасалмагаштар жагат экен да. Ой, жок ой. Сага жөн эле белек кылайын дегем. Рахмат.
Болду чем ачууланбай жүр анда. Ачууланып ба? Ашыр. Мен жана кошуна Гүлайым бар го. Ошо менен сүйлөшүп отуруп. Буга чейин көп алданганымды, эч кимге ишенбей калганымды, Маздан сатып, үстүнө акча кошуп атайын алдым сага. Кандай, жактыбы? рахмат. Бирок жөн деле койсоң болмок. Зарылчылыгы деле жок болчу. Жүр, тамак ичели, тамак пышты. Билет алып койдум. Курсун учам буюрса. Баса. Айганыш. Мен бара турган адрести тактап жазып жиберчи. Макул. Макул.
Ашыр. Шлангты таппай атам. Сарайда эле. Карарым аякта жок экен. Асып тапырып. Шланг ордунда эле турбайбы? Жакшылап карабайлы. Бул эмне? Билет. Москвага барып иштеп келейин дегем. Чоң проект чыгып атат. Ал жактан келгенде сага цех ачып берем. Бүгүн айтайын деп аткам сага. Иштетпи. Же мурдагы сүйгөнүң. Айганышка жолугуп, чогуу жашайын дедиң бе? Ой, иштегени. Уялбай кантип айтып атасың? Айганыш менен чогуу. Бала жасайын дедиңерби? Аяктагын айтпачы, ал мага жөнүндө жатакана жактан жардам Албетте, жатакана даярдап берет да. Күнөй. Мен ушунча жылдан бери төрөбөйт экен. Аны мени багалуу болоюн деген экенсиң да. Уксаң. Аны мага бир тыйын да кереги жок, Фатима. Мага сен керексиң. Жаныңды жеби. Алдам калгандай мен жаш бала эмесмин. Сен да калдың. Каяй. Өмүр бою алданып. Фатима, бир гана сени жакшы көрөм, укчу. Жоолчу бар. Укпайм. Укпайм. Фатима, болдучу, мен сени сүйөм. Сүйөсүңбү? Далилде. Мына далил, болду. Эч жака чыкпайм, болду. Жоол, адамчы, жоол!
Ашын! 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 Ашын, beni taşlap kettin. Ашын, benim aşırım. Benim aşırım. Тартып бүттүңөрбү? Жакшы. Түшүнүктүү. Силер сүйүүнүн 5 тили деген жөнүндө уктуңар беле? Жок. Укпагансыңар, негизинен баардык эле адамдарда сөз менен айтпаган сүйүүнүн 5 тили болот да. Аны биз атап кетсек, мисалы, биринчи мактоо сөз, угуп коюу, жардам берүү, белек берүү, а 5-чи болсо жөн гана кучактап, эркелетип, наз көрсөтүп, имерип өзүнө тартуу. Жанатан бери мен силерди угуп отуруп, мисалы, Ашырдын сүйүү тили. Буну жөн гана кучактап, эркелетип, наз көрсөтүп коюш керек экен да. Анткени бул ошол нерсени айта албай уялып жүрүптүр. Фатима сенин ушундай кылганыңды, ушундай мамилеңди күтүп жүрчү экен да бул. Ой, мен ошону күтчүмүн да. Ал эми Фатиманын сүйүү тили болсо, бул эмнени гана айтып атса, бунун сөзүнө конт коюп эле угуп коюш керек экен да. Ооба эже. Берген белегинен дагы мен жан дүйнөм түшүнүп угуп койсо эле. Мен Жанатан бери экөөңөрдү угуп отуруп, экөөңөрдө сүрөтүңөр, тарткан сүрөтүңөр дагы көрсөтүп турат да. Булар силердин жан дүйнөңөрдөгү сүйүүнүн 5 тилинин жеткилең эместигин чагылдырыптыр да. Туура айтасыз эже. Ошону түшүнбөй аз жерден ажырашып кете жаздадым. Ой, эже. Эми түшүндүңөр да, жакшы. Эми мындан аркы жашооңордо сүйүүнүн 5 тилин колдонуп, бири-бириңерге ошондой мамиле кылып, ошол сүйүүнү көрсөтүп, бекем үй бүлө болуп жашагыла. Кудайым силерди перзенттүү кылсын. Рахмат эже. Чоң рахмат эже. Рахмат.